Азыр тууган менен мамиле кылыш кыйын. Чоошун мен азыр бардыгы менен мамиле кылам. Себеби мен силердин мүнөзүңөрдү билбейм. Бирок өзүм жакын тууган менен мамиле кылышым кыйын. Пайгамбар саллаллаху хадиси бар. Туугандык мамилени үзсө Алланын каары түшөт дейт. Азыр бүт үзүлгөн дүйнө көп. Ушул үчүн туугандык мамилени, тууганың жамандык кылса да жакшылык кыл, мамилени үзсө эме кылгын, ошондо тууган болосуң. Бербесе да бергин. Меккеде bir аманат сактоочу киши бар экен. Элдин аманатын сактайт экен. Аялдар угуп алса жакшы болот дөшкүн эжелер. Анан bir киши bir алтынды алып барып, баягы кишиге аманат коет. Bir канча күндөн кийин келип алам деп барса, аманат койгон киши барса, кайра барса, киши аманат сактаган киши өлүп калыптыр. Балдардан сураса билбейбиз дейт. Айласы катып Меккеге кирсе, bir канча шайхтар отурган экен, кеңеш курат. Урматтуу аксакалдар, мен аманат сактаган кишиге аманатты алып барып койсом, кайра барсам кайтыш болуптур, балдар билбейт, эмне кылайын десе, сен Замзам кудугуна түндүн bir окумда барып туруп, кыйкыргын, о паланчы, менин аманатым кайда десем, кудуктан үн чыгат дейт. Биринчи күнү барып кыйкырат, үн чыкпайт, экинчи күнү кыйкырат, үн чыкпайт, үчүнчү күнү үн чыкпайт. Анан кайра барат. Үн мага жооп болбойт десе, аксакалдар жакасын кармап, тооба кылдым, кандай болду экен. Бул киши өмүрүндө намаз, орозону калтырган эмес, бирөөгө кыянат кылган эмес. Бул дозок жакка кеттиби экен. Йеменде bir Бархут деген кудук бар. Бархут деген жерде кудук бар. Ошо кудукка барып үйүндөчү дейт. Анан барып ошо кудукка биринчи эле күнү түндө барып, о паланчы, менин аманатым кайда десе, сенин аманатың түркүктүн түбүдө көмүп койгом дейт. А сиз эмне бул дозоклорго жооп бере турган жакка келип калдыңыз десе, Аллага кулчулугумду өмүр бою кылдым, бирок bir туугандан мамиле үзгөндүгүм үчүн Аллах Таала мени дозокко киргизди дейт.